Ассалому алейкум, катталуучулар, көрүүчүлөр! Сиздерге сонун жаңылык. Биз азыр Кадамжай районунун Исак Болоткан айыл аймагы, мынау Абдусамат айылынын үстү жакта, мынау даш жагындабыз. Жолдун боюнда мына ушул повороттон бурулат экен. 15 соток жер сатылат экен, туугандар. Ошол мечит алдан бурулат. Жер издегендер үчүн биз менен чогуу болуңуздар, азыр сиздерге тартып көргөзүп кетебиз. Ушул жакта башталат экен. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Туугандар, мына жердин алдыга келдик. Ушул жерде сиздерге сатылуучу жер 15 сотик, бирок цементке чейин эмес. Караңыздар, мынабу цемент заборду көрдүңүздөрбү? Ушул жерде мынау эки шагал төгүлүп турат, эки машина. Ушул шагал, мында кылайын, алысырактан көрсөтүп, ушул шагалдан кийин сиздердики ошол шагалдан, ошол забордон баштап 30 сотик бирөөнүн жери, ошодон кийинки жер. Мына буйтта казык пазык кагып, линия пиня кылып алыптыр. Эми ушунчалык баягы бири бириге ишенген. Анан китепте бар баардыгы, эң негизгиси кызыл китеп бар, кызыл китеп, документтер бүт баардыгы жасалган. Караңыздар, тептегиз. Өткөндө жарнамалар көрдүңүздөр, эми атын айтпай эле коеюн, ким чыгарды, анан кимдин жери экендигиничи. Жөн гана мындай видеодо явно болуп турат, дрон менен тартып, ортосунан сай өткөн. А бул жерде андай сай деген нерсе жок. Мына тептегиз, мына ушул жерден түз азыр сиздердин линияңыздардан басып баратабыз. Ушул астыга цемент куюп, казыктарды орнотуп койгон, анын аркы кошуна ошентип тоскон экен. Кыскасы, сиздерге г болуп тосулду да жериңиздер. Кимге насип кылса, баасы 2 миллион сом, сомго эле айтабыз, 2 миллион сом кеми бар. Эми сүйлөшүү жолдору бар. Мына инсап менен эле 4 миллион, 5 миллион деп салбай. 15 сотых жер, а 15 сотых жер. Мына караңыздар, бул жагы дагы тегиз, бул жагы дагы тегиз ушул жерге чейин. Мына нары жагында бирөө тоскон, караңыздар. Чем нары жака караганда, сиздерге мынтип салыштырайын, нары жака караганда бирөөдүн жери. Мына бул жакты караңыздар, тептегиз, мына тептегиз жер. 15 сотик жер сатылат, туугандар. Мына бул жер ушул Абдусамат арканы билесиздер, ошол жерден өткөндөн кийин холодильник курулган жер бар, ошол жерде, ошол жак менен чыгып келсе болот. Мечит бар, мечиттен дагы түз келип туруп айланып келсе болот. Жолго жакын эле, жолго бир 5 мүнөттө жетесиздер. Нары жагында базар бар, бул жагында болсо частный мектеп бар, садиктер бар. Мына жаңы айылдар куруп жатат, соода иштери менен алектенсеңиздер болот. Бул жагына мына тоо жакын, бул жака мына мал чарбачылыгы менен алектенсеңиздер. Ошондой эле суу маселеси боюнча бул жерде жаңы сурадык, а 30 дедиби? Мынау үй, азыр жакындатып көрсөтөм, мына ушул үйдө суу чыгыптыр, туугандар. Ошол үй 30 метрден чыгыптыр суу, азыр көрдүк. Кичине тузу бар дейт. Эми жер издегендер болсо да, мына көрдүңүздөр. Жүрүңүздөр, жерди айлантырып көрсөтүп чыгайлы. Мына ушул жер. Төмөндө телефон номерлерге чалыңыздар, срочныйраак сатылат. Баардыгы жайында, кыжаалат болбой, только акчаны даярдап келип туруп жер алуучулар алып коюңуздар. Мына бул жагы ушул жерге чейин болуп калабы? Ушул жерге чейин, а мына кыскасы, ошол жерден баштап 15 сотикте, мына бала келаткан жерден, бала турган жер, ошол жерде жол, мына үйдүн кыры, ошодон баштап 15 сотик китептегидей кылып өлчөп берет. Мына тептегиз ортодогу жер сиздерге болот. Мынакей номерге чалыңыздар. Бизди катталуучулар, сиздерге дагы бир сонун жарнама. Биз азыр Кызылкиядан кийинки Салиева деген жерге келдик. Мына карасаңыздар, сонун мына үй түштү. Ушул үйдүн ичини. Устакелерибиз буюрса 1,5 суткада шыбап бүтүрүш. Жүрүңүздөр, сиздерге көргөзөбүз. Мына бул жагында болсо шыбалды, бул жагы да шыбалды. Мына устакелерибиз иштеп жатат. И ошондой эле бул жака жүрүңүз. Мына техникасы ушул экен, мына немецкий аппарат. Мунун баасы дагы аябай кымбат, мына 1 миллион. Эгер алып иштетем дегендер болсо, иштетсеңиздер болот. Ошондой эле кандай раствор десеңиздер, мына Аслан деген вот турецкий, Турциядан келген ушундай раствор менен иштешет экен. Аралашмасы баардыгы ичинде, сапаттуулугу жакшы, сурадык. Жылуураак шпаклевкадан жылуураак болот экен бул. Ушунун үстүдөн уже обой чаптатып кое бересиздер и бекем кармайт. Кирпичке да жабышкан, көп жүргөнгө сыйрылып түшүп калбайбы 2-3 жылдан кийин дешиңиздер мүмкүн. Жок, андай эмес. Анан метр квадраты 630 сом. Ошондой эле доставкасын ушул хозяин өзү төлөп берет экен. Калганы суу, свет болду. Калгандарын усталар өздөрү алып келип, салып, аралаштырып, под маяк маяк коюп, тегиздеп, түздөп. Келе бериңиз, мына жакын келе бериңиз. Кеттик. Мынакей, көрдүңүздөрбү, түп түз. И мындайга караңыздар, түп түз. Чалыңыздар, Кыргызстандын баардык жериге барып, ушундай кылып шыбап берет. Бир жума устабай олтурбайсыздар да, бат баттан бүтүрөт. Технология, азыр технологиянын өнүккөн заманы. Катталуучулар, бул жарнамабыз өтө чоң, жарымы чайкана, жарымы үй жөнүндө болот, 10 соток жери менен. Мен азыр Баткен облусунун Кадамжай районунун Ак Турпак айыл аймагында турамын, Ак Тилек айылындачы. Мына бул жагы торговыйга жакын жерде. Ушул жерди көрдүңүздөр, мына ушул чайхана, жарымы үй, 10 соток жери менен сатылат. Жүрүңүздөр, сиздерге бат баттан көргөзүп кетейин. Ушул жери чоң, бул жерде көптөгөн, мисалы, тойканалар деле кылып койсоңуздар болот келечекте. Мына ушундай ар бир кабинкасы ушундай болуп бүткөн. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, жети кабинасы бар. Документ, кызыл китептерине көргөзүп коеюн. Мынакей, вот кызыл китептери дагы бүт бар, документтери бат баардыгы жайында. Ошондой эле 4 сотиги коммерческий, 6 сотиги вот үй салып жашаганга болот. Мына бул жагы да гүлдөр эгилген, бул жагы болсо багы, ошол үйгө чейинчи. Бул жагын дагы сиздерге сөзсүз көргөзүп кетели. Паровой отоплениялар курулган. Үйдүн ичини бир көрүңүздөр. Мына потолоктору дагы бүт сонун болуп жасалгалаган. Андан кийин бизге эң биринчи ушул нерсеси керек. Мына душ, условиялары бүт баардыгы бар, курулган, аристондору бар. Андан кийин бул жагына өтөбүз. Бул жагында дагы төрт бөлмөсү бар. Эшикти сразу жабайын, анткени бул жакта кондиционер иштеп жатат. Андан кийин бул дагы ички бөлмөсү, мына бүт баардыгы курулган. Толук видеосу биздин ушул каналыбызда бар, кирип көрсөңүздөр болот. Баасы 8 миллион сом, кеми бар. Кыжаалат болбостон чалып, соодалашып сүйлөшөсүздөр. Мына көрдүңүздөр, төмөндөгү телефон номер көрсөтүлгөн, ошол номерге чалып байланышып, кимге жакса алып коюңуздар. Толук видеосу ушул каналда бар. Катталыңыздар бизге, алыңыздар, көрүңүздөр.